Бул жашоо булагы өсүмдүктөр, жаныбарлар дүйнөсүнө эле эмес, бүтүндөй адамзатты баккан эң бир ыйыктын ыйыгы. Алтынсыз жашаса болот, бирок мөңгүсүз, суусуз жашоого болбойт. Урматтуу депутаттар, урматтуу бийлик өкүлдөрү, Кыргызстанда сатпаган деле эч нерсе калган жок. Чекеден бардыгын сатып, бирибизди ар намысыбызга чейин сатканга чейин жеттик. Ушул жогорку кеңеш Кыргыз элинин бир дагы бир маанилүү маселесин чечкен жок. Кумтөр маселеси да чечилген жок ушулардын учурунда. Көп маселелер улуттук, мамлекеттик деңгээлде маанилүү маселелерди көтөрүшпөй эле өздөрүнүн бир күндөлүк майда чүйдө маселелерин көтөрүп, анан кийин кээ бир өздөрүнө керектүү кандайдыр бир кызыкчылыктарына байланышкан маселелерди ошол замат өткөрүп жиберген мындай күн карама чөнтөк парламент болду. Ошондуктан мен жана сөзүмдү айтпай калыптырмын. Ушул азыркы чакырылыштагы депутаттарды тез аранын ичинде таратыш керек. Жана коомдо болуп жаткан окуяларды калыс адилеттүү талкуулоо үчүн Конституцияда 52-беренеде элдик курултай жөнүндө турат. Ошол бүгүнкү күнгө чейин мыйзамы кабыл алынбай жатат.